Бүгүн кайрадан силер менен бөбөкөчү көрсөтүүсүндө жолугушуп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Бүгүн бизге конокто ырчы эжекебиз Гүлназ Чыныбек кызы. Саламатсызбы эжеке? Саламатчылык, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Эжеке, алгач эле өзүңүз жөнүндө кыскача маалымат айта кетсеңиз. Атыман баштайм ошондо. Мен өзүм Гүлназ атым. Өзгөн районуна караштуу Мырзаке деген айыл бар. Ошол жакта төрөлүп, чоңоюп, мектепти бүткөнгө чейин ошол жакта чоңойгом. Сиз жаш балдарды, жаш таланттарды деле бааласаңыз керек, ошолор сизге дуэт жаздырайлы десе кандай демекчисиз? Жакшы ыр болсо, эмнеге болбосун? Сөзсүз түрдө негизи элибизде, жерибизде таланттуу балдар, таланттуу жаштар аябай көп. Анан мага да ушундай сунуш болуп калат. Мындай продюсерлик албайсызбы деп. Бирок мен анчалык деңгээлге чейин өсүп жете элекмин азырынчачы. Өзүмүн чыгармачылыгым менен алек болуп, балким ошол убакыт келет, бир өзүмүн бир борборум ачамбы, же өзүмүн деңгээлим, билим деңгээлим ушул жааттагы, же болбосо тажрыйбам ошол деңгээлге жеткенде анан кийин балдарды тарбиялоого, же болбосо алып чыгууга алам деп жооп берем да көбүнчө. Эжеке, ошо азыр келечек балдар чыгармачылык борборунда вокал бөлүмүндө балдар ушинтип ырдашат, мындай сизге ошон звезда болушун депчи. Ушу эми эле жаңы эле ырдап жаткан балдарга кандай кеңеш берет элеңиз ушул ырчылыкта? Негизи эң биринчи кеңешим бул жан дүйнөңөн чыккан каалоо болуш керек да. Эгер чындап эле ушул кесипти кааласаң, чындап эле ошондой ийгиликтерге жетип, ырчы болгуң келсе, ал сөзсүз түрдө Кудайга жетет да, Кудай мында өзү жолдорду ачат деп ойлойм да. Себеби мен да кичинекей кезинде, силердей кезинде аябай ырчы болгум келчү. Азыр силерде баардыгы телефондо даяр го, YouTubeга кирип эле каалаган ырчыңардын ырларын уга аласыңар. Биздин кичинекей кезибизде андай шарт жок болчу да. Черно-белый телевизорубуз бар болчу, анан кийин радио бар болчу. Жакшы көргөн ырчың чыкканда ошондо гана угуп калбасаң, анан мындай кийин мен бир аз чоңойгондон кийин магнитофондор, кассеталар чыга баштады да. Анан ошо Гүлнур Сатылганова эжекебизди аябай жакшы көрөт болчумун. Ошону көрүп кыялданып, мен дагы ырчы болсом экен деп кыялданчумун. Бирок чоңойгондо дагы бир кеңеш, ошол кыялыңарды ишке ашырганга 100% аракет кыла бериш керек экен. Себеби чоңойгондо эми ар ким ар нерсе айтат, ой ырчылыкты эмне кыласың, кыргыздарда айымдарга ырчы болгон мындай кеңеш берилбейт деген сыяктуу кеңештерди угуп, ана значит болбойт турбайбы деп анан мен башка кесипке тапшыргам негизи. Анан кийин бирок чоңойгондо кайра мындай болуп келатып эле жолу ачылып, кайра ушул өзүм жакшы көргөн кесипке келип калдым да. Эң биринчи кайсыл кесипти аркаласаңар дагы өзүңөргө жаккан жумуш болсо, анда ал мындай жумуштай деле эмес да, майрамга бараткандай эле ошол жумуш менен, кесип менен нан таап жесеңер да болот, майрамга бараткандай жан дүйнөңөр эргип ушундай сонун жашасаңар да болот. Эң негизгиси каалоо чын жүрөктөн 100% болуш керек. Анан аракеттен жазбаш керек деген кеңеш берет элем. Эжеке, айтсаңыз, эгер бул кесипти тандабаганыңызда кайсы кесипти аркалайт элеңиз? Мен негизи диплом окуу билимим боюнча журналистмин. Силердин кесиптешиңермин деп коем. Анан журналист болуп да иштегем, бир 2-3 жылда иштегем. Эгер ырчы болбосом, ошо журналист болмокмун деп ойлойм. Эжеке, айтсаңыз, биринчи эле сиз баягы кайда деген ырды кыргызча көтөрүп чыктыңыз, ошол ырдап берсеңиз. Айтайынбы же ырдап берейинби? Ырдап берсеңиз жакшыраак болмок. Айыл менен кала, көчө менен тала, сени издедим мен сени гана. Эй, айыл менен кала, галактикада да изетпей табылып калсаң гана. Сен жоксуң, жоксуң, таба албаймын сени, жоксуң, жоксуң, издебейсиң мени, сен жоксуң, жоксуң, бар болсоң кайдасың, сен кимсиң, жүрөсүң кайда? Гүлназ эже, мен дам сиздей ырчы болгум келет. Сиз мага эмне менен жардам бере аласыз? Анан энди ырчы болгум келгенден. Сен точно ырчы болосуң. Кудай буйрса, азыр ошол музыкалык мектепте окуйсуңбу? Жок. Музыкалык мектепке окуп, ноталарды танып, азырдан баштап, азыр силердин мээңер мындай свежий да, кандай маалымат болсо, ошону жакшы кабыл алат. Ошого азырдан баштап музыкалык билимди өстүрүп,
ошондой аракет кылып кадам таштай бериш керек деп жардам бере алам. Рахмат. Балдарга арнаган ырларыңыз барбы? Жаздыргам, бирок элге алып чыга элекмин. 1-2 эле жана жаш балдарды алып кире турган жерлерде ырдалган болчу. Анан бирок ушу кайданы негедир кичинекей мага Инстаграмга келип атканда, ошо жаңы чыкканда, кайдачы азыр ырдадым го. Кичинекей 1 жаш, 2 жаштан баштап ушу жаш балдардын баардыгы менин кызым жакшы көрөт, менин балам жакшы көрөт сенин ушуларыңы деп. Мааниси боюнча жаш балдарга ылайык эмес болсо дагы мындай ошону жакшы көрүп, кайра клибин көрөт, илеп атканда берип койсок соронот дегендерин угуп алып, демек жаш балдарга дагы арнап ушундай темпте ыр чыгарыш керек экен да деп ойлогон элем. Данияр Эрматов менен сиздин клибиңиз чыкты, Жолуккум келет деген аттуу тема жөнүндө. Ошол кимдин идеясы эле? Ырды ырдап калганбы, дуэт ырдаган. Негизи ал дуэттин сөзүн обонун бир эле бала жазган, Кубаныч деген бала. Кожомберди уулу. Негизи ал Германияда жүрчүкен, иштеп жүргөн экен, анан Инстаграмдан мага жазыптыр, ушундай дуэт жазган элем. Сиз менен Данияр Эрматовго аткара турган арнап, анан угуп көрбөйсүздөрбү дегенден макул деп WhatsApp номерин бердим. Анан ал жиберди, мен уксам мага жакты да. Анан сразу Даниярга жибердим, ушундай экөөбүзгө дуэт жазган экен бир бала деп, сөзү обону даяр экен. Жөн эле мынтип голосовой сүйлөйсүңөр го, ошентип жиберген да. Анан кийин Даниярга дагы жагып, анан ошентип Ильяс Абдыразаковго барып аранжировкасын жаздырып, ошентип аткарып калганбыз. Клиптин идеясы болсо, жалпыбызга таандык Эрнис Сыдыков, мен, Данияр болуп үчөөбүз WhatsApp'тан группа ачып алып, ошол жактан талкуулап, сүйлөшүп, кандай кылайлы деп. Карантинде эч ким эч жака чыкпай үйдө турбадык беле. Ошондо Эрнис акырын келип, анан кийин ноокат жакка барып тартып келгенбиз. Эжеке, мен мага мына нерсе кызык да. Ырчылардын жашоосу кандай? Сиздер мисалы карап турганда аябай кооз көнөктөрдү кийесиңер. Жана бир эле көйнөктү эмес, ар бир концертте, тойлордо, көнөңөрдө башка. Деги эле ушул акчаңарды кайсыл жакка коротосуңар? Анан эмнеси? Жакшы суроо экен, ооба. Мен да мурда ырдай электе ушинтип, булар каяктан акча табат ушунча көйнөккө деп ойлонот элем. Анан бирге тиктирген көйнөктү, мисалы кымбат тиктиребиз да. Анан кайра бир 5-6 тойго же болбосо 5-6 жерге кийип баргандан кийин уже кие албай калат экенсиң да. Анан кийсең дагы элдер уже жаза баштайт экен, кайра ушу көйнөгүн кие бересиңби депчи. Анан башында бир гана тиктирет болчумун мен. Жалаң тиктирип, сахнага башка, мындай клиптерге түшкөнгө башка тиктирип кет болчумун. Анан бара-бара азыр болсо ошо өзгөчө стиль болуш керек деген жерлерде клиптерге тиктирип калдым. Анан мындай тойлорго даяр эле көйнөктөрдү, эми секретин баарын ачмай болдуңарбы? Ижарага алып дагы кийип атабыз азыр. Себеби ошо 2 кийип, 3 кийгенден кийин эле ал ошончо расход кылган көйнөгүм кийилбей калып калат да. Ошого мындай кийип туруп, анан кайра берип кое турган жерлерден да иштешип калдык. Эжеке, айтсаңыз, сиз бир ырды ырдап чыгып же клип тартып бүткөнгө чейин канча убакыт керектелет? Бир ырды жаздырганга ар ырдын тагдыры ар түрлүү болуп калат экен да. Мисалы бир ырым бар, Бийле дегенчи, аны жаздырып, ошол ырды ырдайм деп киришип жаздырып баштаганыма 2 жыл болду, бирок элге мындай кылып клип тартып алып чыга электим да. Тескеринче тез эле бүтүп калган учурлар болуп калат. Мисалы Жолуккан кандай жакшы деп эң акыркы уксуңар, уга элексиңерби? Клиби чыга элек, бирок ал ырды мен негизи апам мага WhatsApp'тан жибериптир, бир автор агай аккордеон менен ырдап атканданчы. Анан аны угуп көрүп, анча маани бербедим эле. Кайра дагы бир сыйра жиберип, сурап көрбөйсүң деп, аны сурап эле телефон номерин таптым, сурадым, макул деди. Эртеси күнү барып Ильязга кайра эле аранжировка жаздырдым. Кайра эртеси күнү барып голос түшүрдүм да. Мындай ырдаганды түшүрөт го, запись кылчу. Ошондой кылдым. Андан кийин бир жумадан кийин эле Эрнис Сыдыков менен сүйлөшүп, анан 3 күндөн кийин Эрнис менен чогуу бул жакка келип, 3 күн клипти тарттык. Ошондо бул ырды жаздырып, идеясынан баштап клипти тартып бүткөнгө чейин 1 айга эле жетип жетпеген убакыт болуп калды да. Кээ биркилер болот 3-4 ай, кээ биркилер 6 ай. Ошондой ар түрлүү, ар ырдын тагдыры ар түрлүү. Жеке ушу ырбарды ар кандай студияларда жаздырат, клиптерди ар кандай жерлерде тарттырат. Ушу бир клипти тартканга азыр сиз айттыңыз 4-6 айдай кетет депчи. Бул аябай көп убакыт. Ушу
ырды жазганга мындан азыраак убакыт кетет, эми аны ырдап эле коесуң да. Ушу сиз көбүнчө кайсы студияларда ырыңызды жаздырасыз? Мен биринчи кайда анан мына деген ырларым чыккан го. Ламбада ошолорду мен Казакстанда жаздырчумун. Казакстанда студияда жаздырып келгем. Бирөөсүн Алматыда, бирөөсүн Шымкент деген шаар бар ошол жакта. Себеби мен ага чейин акыркы 4-5 жыл аралыгында Казакстанда жүргөм да эмгектенип багам. Кыргызстанда бул жаатта мен каяка барып жаздырыш керек, мындай кеңеш бере турган деле адамым жок болчу. Мындай каяка барыш керекти да мен билбейт болчумун да. Кыргызстанда тууган урок тааныштарым эле болбосо, мындай бул жаатта кеңеш ала турган адам такыр жок болчу. Анан ошого Казакстанда тааныштарым бар эле, алардан сураштырып ошол жактан баштагам. Кийин анан келип, кайда чыгып, ырдап баштагандан кийин анан Кыргызстандагы биздин аранжировщиктерге, студияларга барып, так мен 3 ыйлаба кыргызым, анан жолуккум келет. Анан ошо жолуксак кандай жакшы деген ырларды Ильяз Абдыразаковдун студиясында, аранжировкасындагы, записиндагы жаздырдык. Анан сырткары Эдил Маматов деген мыкты таланттуу мырза бар, анын студиясында жаздырып, Амир Аскаровдун студиясында, ушундай ар кандай студияларда жаздырып. Гүлназ эже, сахнага биринчи жолу чыкканда коркуу сезимдери болгонбу? Мындай болот, ооба, сөзсүз түрдө болот. Азыр деле коштоп турат, мындай болду, смело деп эле монтип кете албайсың азырчы. Мындай чыгайын деп атканда мындай жүрөгүң соккон өзүңө угулуп, эми элдин сүрү баары башка да. Сахнада только ошончо эл сени эле карап отурат да, бир эле сенчи. Мындай коркуу эмес, толкундануу деп айтмакмын да. Толкунданып, бир сыйра ушундай болуп, барып анан кийин өзүңө келип чыккандан кийин элдердин колдогонун, көздөрүн, элдер сени жашнакай көздөр менен карап отурганын көргөндө баягы сезим жоголуп, анан уже нар жагынан нормально болуп кетет. Эжеке, балалык чакка кайрыла кетсек, сиздин биринчи класстагы мугалимиңиз эсиңизде, жана аны айткан сизге тарбиясы же урушканы эсиңизде калганбы? Эжекем сөзсүз түрдө эсимде. Чолпон деген эжеке болчу, Сулайманова деген. Тилекке каршы 1 жылдан ашып калды, дүйнө салып кетти, көзүм бир оорунун айынан. Албетте эсимде, анын элеси эсимде, алтын тиштери бар болчу. Сүйлөгөндө, күлүп сүйлөгөндө ошо мен алдыңкы парталарда турат элем көбүнчө. Анан күлгөндө ошо тиштери күлгөн элеси калган да, эң биринчи орунда. Анан жашнакай сулуу жаз, туура окугула деген мындай акыл насаат ал кезде мен 1 класстан 4 класска чейин акыл насаат айта турган деле эмес, только тартипке салыш керек, окуганды үйрөтүш керек, жазганды үйрөтүш керек, шоктонбогула, тынча тургула деген гана сөздөрү эсимде калат да. Анан кийин уже чоңоюп өспүрүм кезге келе баштагандагы эжекебиздин андан кийинки класс жетекчим ушундай тарбиялык уже мааниде акыл насаат сөздөрүн айткандары эсимде. Эжеке, бизге сиздин эң жакшы көргөн клипиңизди айтып бербейсизби? Макул, айтып берейин. Сен суроо бергениң жакты да. Суроосу бүтпөс экен деп эле карап отура берет. Мен негизи клиптердин баардыгын жакшы көрөм. Ар биринин тарыхы өзүнчө орду бар дегендей. Бирок жогоруда сөз кылган жолуккум келет деген Данияр экөөбүздүн карантин убагында тартылган клип, айылда тартылган үчүн ушундай көпчүлүккө жагып, душевный клип болгон да. Эжеке, сиз кичинекейиңизде уккан жомокторуңуз эсиңизде? Ооба, сөзсүз түрдө эсимде. Биз бала бакчада уктайын дегенде, анан үйдө уктайын дегенде мынаны айтып беришет эле да. Ушундан кийин уктап калат элек. Илгери бир абышка бара жатып алыска. Кулак түрүп калыптыр. Ыңа деген дабышка. Ошол жакка барыптыр. Бала таап алыптыр. Кара коюн союптур. Атын Асан коюптур. Ал баласы чоңоюп, айга барып конуптур. Жылдыздарды териптир, жерге ташып келиптир. Сурагандын баарына бирден жылдыз бериптир. Ай нурун, күн нурун, уктар экен ким мурун. Деп уктап калат элек. Сиз айтканда биздин уйкубуз келип кетти. Эжеке, эфирден пайдаланып сизге эркин микрофон узаталы. Чоң рахмат, мени ушинтип чакырып, баалыкка кайтарып, сонун маек суроолорду бергениңерге чоң рахмат. Жалпы бөбөктөргө чоң салам жолдойбуз. Жакшы окугула, келечек силердин колуңарда, Кыргызстаныбыз силердин колуңарда. Рахмат эжеке. Жакшы окугула. Рахмат, сиз да келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Достор, бүгүнкү эфирибиз сиздерге жакты деген ойдомун. Кийинки эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туругула. Аман болуңар.